Мынтип молдакага жардам бергениңерге чоң рахмат. Шундай жардамдарды дагы бөлөк адамдарга да бере бергиле жаштар колуңардан келсе. Жаштар деген жаш жаштардын колунан баары келет, иштин баары келет. Ошол эле молдака. Бу алган малыңыз балдардын белектери, айылдын балдардын белектери кут болсун. Ушул малды эми мал кылып алып ушуну көбөйтүп жакшы берингиле. Мисалы ушул сүтүн ичип бала бакырын багып элдин кызматын кылып жүрөр. Эл биз сени молдонуз деп сыйлайбыз сени молдо. Сен деле жумушуң кыйын эмес, оор эмес. Эл үчүн чуркап эле жүрөсүң, көрүп атабыз баарына. Ошол эле жумушуңа тайбай ушул элди иманга чакырып, балдарды иманга чакырып жүрөбөр. Ошол эле ден соолук баарыңарга балдар, ишиңерге ийгилик. Талбек. Жүрөбөргүлө. Урматтуу ошол бүгүнкү чогулганын себеби ушул биздин 9-10 жылдан бери айылда ушул кызмат кылып имамчылык кылып жүрөт тааныбагандар Усман Таксир. Бүгүн сен иншалла элдин жардамы менен ажыга да барып келди, умрага. Анан ушул келечек жаштарда деп айтылат эмесми, ушул балдар келечек жаштарыбыз биздин ушул имамды бүткөп атса дагы жардам кылып коелу. Биз негизи молдону динде деле айтылат да, эл багат депчи. Ушул молдону эл бакса, анан молдо дагы жүрөгүнөн да баардыгын элге туура кызмат кылып берет. Кылган мечитке келечек баарыбызга ушул жакшы иштерди кылып берет да. Молдону колдосок деп ошол принципти колдонуп айылдын жаштары жапа тырмак баардыгына чоң рахмат айтабыз, ыраазычылыкты билдиребиз. Жаштар баар да калбай ушул жол бол агайын жаштары колдоп ушул кичине болсо дагы ушул эки торпокту алып бүгүн мына базарга барып баары уюштуруп алып келгенге чейин ушул инилерибизге чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Жакшы иш кылып беришти ушул инилерибиз, баардыгыңарга ушул жерден рахмат айтып коеюн. Ошол имамыбызга ушул кичине ыраазычылык катары дагы да болсо кудай буюрса баарыбызда эл журтта жерибизде тынччылык, токчулук, аманчылык болсо дагы көп нерселерди бул жерде уюштурабыз. Биздин айыл ушул келечек жаштарыбыз ушул жакшы экен да, бир нерсени баштап берсек колдоп атат. Дагы имамбы, дагы ушул айылдын кандайдыр кем карыштарынбы, көп нерселерди буюрса иш кылынат да кудай буюрса. Бул башталышы кудай буюрсачы. Ошол имамыбызга ошол алла ыраазы болсун кызматына. Буюрса баардыгы жакшылык болсун элибизде. Анан ошол биякта да дааваттан келген таксырлар булардын эмеси дубасы кабылбойт. Өзүңүз дуба кылып коюңуз, эми таксыр жакшылап туруп. Амин. Алхамдулиллахи роббил аламин, вассалату вассалам ала расулихи мухаммад ва алихи ва асхабихи. Раббана такаббал минна иннака антас самиул алим ва атуб алайна ва маулана ва антат тавваабун. Я рабби Аллах, өтө улуг затсың я Аллах, өтө кудуретиң затсың я Аллах, ушул жаштардын кылган жакшылыктарын я Аллах кабыл кылгын я Аллах. Я Аллах, өзүң айылга өзүң иман хидаят бер я Аллах. Я Аллах, ушул айылдан 40 күндүк, 4 айлык даватчылар чыксын я Аллах, ажылар чыксын я Аллах. Балдарынан келаткан урпактарынан каары аалымдар чыксын я Аллах. Ушул жаштардын кылып аткан жакшылыктарын Аллах Таала өзүң кабыл алып, ажы сооптарын акыретте баардыгына бөлүп берген болот. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الله بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى تيس Алла Таала ушу ихсанын, тадиятын кабыл кылсын я Аллахым. Ушу айылыбызга, эл журтубузга, ушу жаштарга Алла Таала иман берсин, хидаят берсин я Аллахым. Өмүрлөр узун болсун. Дагы ушу иштерди кылышка Алла Таала мүмкүнчүлүк берсин я Аллахым. Ушулардан айылдан ажыларга барышка я Аллахым мүмкүнчүлүк берсин. Умурага барсын я Аллахым. 4 айга чыксын, 40 күнгө чыксын. Ушу дин менетине кылган жакшы эже. Бүгүн ушу биздин жол бул агайдын жаштары өзүнчө бир инициатива кылып мауракиндей биздин айылдын молдокесине ажыга барып келдиле. Ушуга бир мал алып келишиптир, мал кылып алсын деп урунуп. Эми ушу алып келген малы ак жолтой болуп ушул жерден көбөйүп өзүнүн бир керегине жарагандай малдан болсун, ошону жакшылап малдан алып оокатың тыңыраак кылып эл кызматын кылып жүрөсүң. Мурун союз убагында молдолорго берет деген кичине терс көрүнүш болуп эметчү эле. Анан мен бир чубак ажынын эмесин уктум да, ушундай бирдеме чогултушуп анан берели деп атса
açar turganga bereli, jetin jesirge bereli, tiyge bereli dep oşentir de şunday şundaylarga bereli dep. Eme tatsana bir moldo kiye berse, o dese devirleri. O moldoğun nesin beresin dep. Vay, aynı ki moldoğun berse bol boy. Alemde bir yerden işlep şa başka kılıp atavu, cem olursa bizneste so atavu. Şul eldin kızmatın kılıp jürat da. Bugün çıkırsa bugün tiyakta olup, tiyakta tiyakta olup. Sen de aynen aynen kızmat kılıp jürasın şul el için. Oşon düşünüp, şu baldar morakinde yeme kılıp atkanına, inisiyatöye götürüp, mal alıp erip atkanına baldarına rahmat. Uşunun maldanı ol, uşunun kutlu olsun. Kuday Taala şunu sana buyurgan eken buyruktu mal kılıp. Oltur. Attar nayt bol attar. Yetpegile çağa giresin. Çoğu çikolay, çoğunu söylüyor. Çoğuna çikolat çoğuna. Çoğuna. Video oturuyorduk. Çoğuna çoğuna.